Урматтуу мусулман бир туугандар, биз ошо ар бир дарактын жалбырагы дагы Алланын буйругу менен жерге түшөрүнө ишенген инсандарбыз. Ошон үчүн ар бир кылган ишибизде, ошо бир нерсени кылам деп атканда, иншаллах. Иншаллах дегендин кыргызча мааниси «Кудай кааласа», «Кудайым буйруса» деген сөз. Ошо «Кудай буйруса», «Кудай кааласа» же болбосо «иншаллах» деген сөздөрдү ушул сөзүбүзгө адат кылалы. Ошону сүйлөп атканда жүрөгүбүздөн: эртең жолугабызбы? Иншалла, жолугабыз. Эртең обедте отуруп обед кылабызбы? Кудай буйруса, иншалла, обед кылабыз. Кечинде үй бүлөм менен бир жерде барамбы? Иншалла, барабыз. Сапарга чогуу чыгабызбы? Иншалла, барабыз деп, ошону сүйлөп атканда «Алла Таала буйруган болсо» деген нерсе ушу жүрөгүбүздөн ыхлас менен чыгыш керек. Бир күнөөнү кылбайм, бир жамандык болбойт, иншалла, Кудайым кааласа болбойт, Кудайым буйруса ал болбойт десек дагы, ошо иншалла деген сөздүн касиети, иншалла деген сөздүн кереметин ошондо билген болобуз. Дайыма Кудайга таянып жашаганды үйрөнөлү.